Достор, өтө жакшы геолокацияда, өтө жакшы жерде, өтө жакшы баада үй чыкты. Жанында Глобус, Старый Толчок, Садаева менен Тоголок Молдонун кесилиши деп да айтсак болот. Бала бакча, ошондой эле мектеп жанында жайгашкан, баардык шарттар менен үйгө кир да жашасаңыздар болот. Баасы 65 миң доллар деп атат, дагы сүйлөшүү жолдору болот. Сатылып аткан үйдүн жанында турабыз, прям мына жөө эле 1 мүнөттө келдик. Бул жерден биринчи көчө, экинчи көчө Чүй көчөсү, 20 Чүй көчөсүндө жайгашкан. Бул жерге центральный канализация келген, бир эле көчө калган центральный канализация үйгө чейин. Эми айта турган болсок, өйдө жагы Садаева, Тоголок Молдодо, Старый Толчок, мына Билал магазинине да ориентир алсак болот, светофордо мына, достор. Архитектордун көчөсүнөн эле ушул жанында сатылып аткан үй жайгашкан. Эки мектеп, Глобус, бүт баардыгы жанында. Достор, үй боюнча маалымат бере турган болсок, СИП панелден салынган бул үй, кышкысын жылуу жана ошондой эле жайкысын серүүн экен. Сыртынан да утепление берилип жана ошондой эле текстура тартылган. 2018 салынган, азыркы учурга чейин ичине да кирип чыктык, кургак, таза, жакшы. Достор, сатылып аткан үйдүн сырт тарабында турабыз. Көчөлөр абдан кенен, живой изгородь менен ушундай алча. И корого кирип көрсөтөбүз буюрса. Тегерек чети ушундай пескоблок менен тосулган. Корого киргенден кийин навес, автоунаа токтотуучу жай. Бул жерге эки машина кенен батат, достор. Сол тарапка ала турган болсок, бул жерде бир помещение, бир 60-70 квадрат метр болгон, швейный цех кылып деле иштетсеңиздер болот. Же мына, достор, үйдүн оң тарабында, сол тарабында, ошондой эле арт тарабында дагы абдан кенен место бар, достор. Мыйзамдуу чектер сакталган, сырткы ажааткана. Да бир автоунаа токтотсоңуздар болот. Жашылдандыруу балатыга дагы абдан кенен место бар. Мына сол тарапта ала турган болсок, мына бул жагында дагы мыйзамдуу чектер сакталган, кондиционер бар, суу, свет, эч кандай көйгөй жок. Анда эмесе үйдүн ичинде көрсөтөлү. Достор, кире бериш, киргенден кийин отопление кирген, топка бар бул жерде. Стеналар болсо, өзүңүздөр көргөндөй, обой, полдор ламинат. Сол тарапка өтө турган болсок, бир спальный жайгашкан, отопленияны көрдүңүздөр, кирген. Оң тарапка өтө турган болсок, ушундай кухня жайгашкан, бул жерде терезелер пластиковый. Ошондой эле оң тарапта, достор, мына ушундай дагы бир спальный жайгашкан. Мындай тарапта мына отдельный туалет, ошондой эле душ дагы отдельный бар. Сол тарапта, албетте, достор, бул жерде гостиный бөлмөсү, ошондой эле кондиционер бар иштеп турган. 52 25 12 05 номерлерине байланыша бериңиздер, достор. Арзан үй издеп жүргөн дос туугандар менен бөлүшкөндү унутпаңыздар. Ассалам алейкум, биз кызматтабыз.